Рахмат, урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы? Мен суроом, саламаттык сактоо министрлиги барбы? Бар. Сиздерге да мен суроом. Биздин окуучу балдарыбыз көп, ооруга чалынып, больницаларга жатышты. Ошол боюнча сиз маалымат бериңизчи. Ошол көбүнчө айтканда сиздер билим берүү министрлигине эскертүү бердиңиздерби? Ушундай окуучу балдар бизге көп түшүп жатат, мектепти жапкыла, же болбосо бир чараны көргүлө деп. Же андай болбодубу? Бул өзү октябрь айынан баштап эле баягы грипптин сезону башталгандан баштап эле мониторинг ушул совместно министрлик менен илим берүү министрлиги менен чогуу мониторинг жасалган. Андан кийин баягы больницаларга балдар кичине баягы түшкөнү көбөйүп баштаганда биз ар бир класска өзүбүз чыгып, ошо биргеликте чыгып, ар бир класстарды текшерип, анан ушул чечимге келдик да, өзү буйрук мурда эле кабыл алынган. Мурда эле ушул жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарына укук берилген. Ошол өздөрүнүн комиссиясы бар да, ЧПК деген бар ар жерде. Баягы ковид учурундагы эле метод менен анткени деген нарында вот азыр ушул убакка чейин абал жакшы да, аякта жок. Ошон үчүн бардыгын эле бир эме менен эле жаап салбай, бара ар жерге точечно деп коебуз, өзүнүн эпидситуация ар жерде ар кандай болуп атпайбы? Ошон үчүн өздөрүнүн укук бергенбиз. Болбосо мурда эле алып бүт республика боюнча бирдей жаап коймокпуз да. Райондо бар да биздин эмелер. Министриңиз Гүлнара Амаршина өзү кыдырып, больницаларга барып, детский больницаларга барып, очередь болуп турган жерлерди көрүп өзү, ошол жерден маселелерди чечип, күндөп, түндөп ушу больницаларда жүрдү да. Биз көрүп жаттык соц тармактарданчы. Сиздер дагы ошонун орун басары болгондон кийин жардам берип иштегиле. Азыр акыбалыбыз ооба, чогуу чыгып аттык, бөлүнүп. Ооруп күчтүү болуп жатат. Ооба. Жана ошондой эле билим берүү министрлиги бар бул жерде. Бар. Сиздерге эскертүү болгонбу? Саламаттык сактоо министрлиги жагынан же болгон эмеспи? Биз бул иштерди саламаттык сактоо министрлиги менен тыкыз байланышта иш алып барып аттык. Дайыма күнүгө байланышта болуп аттык. Же болбосо министрдин өзү менен, министрдин орун басары, же болбосо общественное здравоохранение Касмалиевна менен дагы биргеликте иш алып барып аттык. Мен айтарым мындай да, эмне үчүн мектептердин, кээ бир мектептерди жаптыңар да, кээ бир мектептер жабылган жок? Ошого жооп бериңизчи. Биринчиден, бул саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборлору берген предписаниянын негизинде гана биз жаба алабыз. Себеби бул ишти биргеликте райондук шаардык билим берүү бөлүмдөрү же болбосо мектеп жетекчилери ошол тиешелүү санитардык борбор менен биргеликте иш алып барып, анан берген көрсөтмөнүн негизинде гана жабабыз. Сиздер мына балдарды көрүп турасыңар да, азыр күндөчү ооруп калып, кайра мектепке барып, башкаларына жуктуруп, сакайган деле кайрадан ооруп калып атат да. Ошондо силер алдын ала иштешиңер керек болчу да. Чындыгында көптөгөн биздин окуучу балдарыбыз больницада азыр. Азыркы күндөгү акыбалыңарды айтып бергилечи, эмне кылдыңыздар азыркы күндө Бишкек шаары жана Ош шаары боюнча эле? Эң көп оору катталган жерлер. Мектептер жабылды. Бүгүнкү күндө Ош шаарында 10 мектеп, Бишкек шаарында 40 мектеп жабылды. Эмне үчүн Ош шаарында 50-ге жакын мектептин 10-ун жабасыңар, калганы жабылбайт? Себеби жаңы эле саламаттык сактоо министрлиги айткандай, мамлекеттик ошол жерлердеги жергиликтүү санэпидемстанциялар менен биргеликте 20% балдар сабакка келбей калган учурда гана мектептер жабылып атат. Качан гана ошо 20%дан жогору адам ооруп калганына жаба турбайсыңарбы? Ошону алдын ала карасаңар болот да силерчи, мисалы. Ошол 20% ошондон ашык кыла албайт. Азыркы күндө биздин окуучу балдарыбыз ооруп больницага жатып, мектептер жабылганда силер себепкерсиңер. Алдын ала иштеген эмессиңер. Ошондуктан больницада жатып бардыгы. Бул жерге келип коо сүйлөйсүңөр. Биздин планыбыз бар, пайызыбыз бар дейсиңер. Силер билишиңер керек. Түздөн түз силер себепкерсиңер ошого.